Чыгын дарыясынын каскадында курулган 3 коргон КЭСи 1962 пайдаланууга берилген. Деген менен 62 жыл аралыгында бир да жолу реконструкциялоо жумуштары жүргөн эмес. Быйыл гана каражат бөлүнүп, ушул учурда номер 4 гидроагрегаты толук жаңыланып жатат. Жарым кылым элди электр энергиясы менен камсыздаган 3 коргон КЭСтин негизги курулмалары жана жабдуулары толугу менен эскирген. Мындан улам КЭСти модернизациялоо үстүбүздөгү жылдын 5-мартынан башталып, толук жаңыланып жаткан номер 4 гидроагрегатында демонтаждоо жумуштары аяктады. Демонтаждоо иштери бүткөндөн кийин камера рабочкасы орнотулуп, центровка жүрүп атат, ордунда коюлуп, бүт центровка иштери жасалат. Андан тышкары сопрягающий пояс камера рабочий колесо менен, как раз КЭС даярдашып атат, ошону коюшат да жакында. Ошо иштер болуп атат. Азыркы учурда ошо неме болгондо 10-15% уже оборудование келип калган. Ушул тапта гидроагрегатты монтаждоо иштери менен кошо эле эскирген жабдуулар шаймандарда катары менен жаңыланып жатат. Ар бир бөлүккө бөлүнгөн жумушчулар тынымсыз иш алып барууда. Ал үчүн керектелүүчү жабдуулар да чет мамлекеттен алынып келинүүдө. Статорный железаларын чогултуп атабыз. Аларды испытания кылып атат. Ошол эле учурда система жатабызга чогултуп атабыз. Буга чейин көрүп чыккандай кабельный коридордо кабельный ватокторду чогултуп атабыз. Система дренажа чогулуп бүтүп калды уже. Система освещения 30%га чейин бүтүп калды. 3 коргон КЭСтин иштөө мөөнөтү мындан 20 жыл мурда бүткөнү менен мындагы кызматкерлер үзүлгөн ар бир тетикти утурумдук оңдоо жамоо менен аргасыз иштеп келишкен. Эми шаймандар замандын талабына ылайык алмаштырылууда. Бул КЭСтин компрессор деген помещениясы, бул жерде толугу менен эски жабдуулар демонтаждалып, чыгарылып, азыр жаңы оборудование, жаңы немелер коюлуп, монтаждоо иштери болуп жатат. Агрегаттын токтотуу режимине жардам берет. Анан кийин регулировка деген немеси бар. Ошого 70 атмосфердеги неме менен давление берет да. То есть агрегатты жүргүзүү, токтотуу ушу воздухтун жардамы менен, то есть абанын жардамы менен болот да. Бүт эле жабдыктар эски да, мисалы трансформатор, генератор, турбина. Ошолорду жаңыласак, обслуживаниедагы эксплуатация кылганда оңойчулук болот персоналдарга. Реконструкциялоону талап кылган КЭС үчүн бөлүнгөн каражат Токтогул КЭСин реабилитациялоо үчүн алынган каражаттын үнөмдөлүшү менен ишке ашырылууда. 2021 жылы 14 июнда контрактка кол коюлган. Бул проекттин алкагында электротехникалык жабдуулар жана гидромеханикалык жабдуулар алмашылат. Негизинен бүгүнкү күндө машина залынын көпүрө краны бүт реконструкциядан өткөн. Ушул тапта 3 коргон КЭСтинин кубаттуулугу 180 мегаватты түзөт. Эгерде номер 4 гидроагрегат реконструкциялоодон толук өткөрүлсө, дагы 9 мегаватт кошулуп, КЭСтин кубаттуулугу дагы кеңейет. Электр станциялар ачык акционердик коомунун планынын негизинде алынган КЭСтеги дагы 3 гидроагрегат тең жаңыланмакчы. Пландалган иш жүзөгө ашырылса, жалпы кубаттуулук 216 мегаватты түзөт. Жаңылай Болотбекова, Чыңгыз Абдыкадыров, Аксы району.